Нурпресстин жаңылыктар түрмөгү эфирде мен Айназ Кадырова алып барам, амансыздарбы? Нурпресс Токмок шаарында зордукталган кыздын окуясы боюнча байма-бай чагылдырып, чындыкты коомго жеткирүүдө. Бул ишти азыр Чүй райондук ички иштер бөлүмү тергөөгө алды. Буга жабырлануучулардын арызы себеп болду. Шектүү Токмок шаарында жашагандыктан тааныш билиш көрүнүшү болбосун деген таризде ишти Чүй райондук ички иштер бөлүмү тергеп жатат. Эскерте кетсек, жашы жете эле кызды алгач Дух Каймана аты менен белгилүү болгон Иззат Юсуповдун зордуктаганы айтылууда. Андан кийин зордуктоонун изин жашыруу үчүн Юсупов таанышы Роза Чиңгилбаеваны жиберген. Ал мыкаачылык жол менен жашы жете эле кыздын аярлуу жерин атайлап айырган. Чиңгилбаева окуучуну башка эки кызга карматып алып, айбан кылбаган зомбулукту жасаган. Ал азыр камакта. Ал эми зордуктады делген Иззат Юсуповго Чүй райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү Элзар Анарбаев кылмыштын изи жок деп иш козгогон эмес. Ал арада Юсупов кызды коркутуп үркүтүп, арызды алдыртуунун аракетин көрүүдө. Эми башка кабарлардан. Кыргызстан Казакстанга сугат үчүн Чүй жана Талас дарыяларынан 330 миллион кубометр суу берет. Бул товар алмашуунун алкагында. Тагыраагы Кыргызстан кошуна өлкөдөн кышкысын электр энергиясын алса, сугат учурунда Казакстанга суу берет. Суу демекчи Борбор Азиядагы суу ресурстарын пайдалуу шартта колдонуу үчүн чөлкөмдө гидроэнергетикалык стратегиялык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча Чолпон Атада өткөн мамлекет башчыларынын жыйынында айтылды. Тагыраагы Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстандын президенттеринин жолугушуусунда Камбар Ата 1 ГЭСин куруу боюнча сөз болду. Анда тараптар алдын ала макулдашып, орток пикирге келишти. Эскерте кетсек, аталган ГЭСтин курулушуна даярдык иштери башталып, гидротоннель түшчү жерде да жардыруу болгон. Өлкөдө каржы кооперативтери көбөйүп, миңдеген адамдар аларга төлөгөн акчасын ала албай убара тартып келүүдө. Ал тургай элдин акчасын алып, үйдөн же акчадан жок болуп, куру жалак калгандар дагы толтура. Каржы кооперативтеринин жетекчилери камалууда. Бирок элдин алданып, акчасын ала албай калганына жеткирбей, көзөмөлдөсө болот беле деген суроо туулат. Бирок кайсы мамлекеттик орган көзөмөлдөйт? Көрсө, коммерциялык же коммерциялык эмес турак жай кооперативтерин атайын көзөмөлгө алган мамлекеттик орган жок экен. Бул боюнча Нурпресске юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков маалымат берди. Анын айтымында, мыйзамдын талаптарына ылайык турак жай кооперативтерин көзөмөлдөөчү атайын бир орган деле каралган эмес. Бирок кандай гана юридикалык жак болбосун, мыйзам менен жөнгө салынып, мыйзамдын жоопкерчиликтери каралган. Коммерциялык эмес кооперативтердин тагыраак, даанараак жоопкерчиликтерине токтолсок, ошол эле кызмат адамдары, жанын жетекчилери акча каражаттарга байланышкан, алардын бир алдамчылык жолдору менен же бир ишенип берилген мүлктү максатсыз колдонууга кириптер болгон учурда алар кылмыш жаза мыйзамдарынын негизинде жоопкерчилик тартат, сөзсүз каралат. Демек, кооперативтерди көзөмөлдөгөн органдын жок болушу алардын бир жоопкерчиликтен кутулат деген түшүнүккө алып келбеш керек. Алар мыйзам алдында кандай учур гана болбосун жоопкерчилик тартат. Белгилей кетсек, кооперативтерден акчасын ала албай жүргөндөргө деги эле коомдогу укуктук маселелер боюнча юридикалык суроолор болсо, Нурпресс адвокаттардан акысыз жооп алып берет. Биздин Facebook, Instagram, Telegram жана YouTube каналыбызга суроолор болсо калтырсаңыз болот. Нурсат юридикалык компаниясынын тажрыйбалуу юристтеринен сиз кызыккан же түйшөлткөн маселеге жооп берет. Бул жолу кат куржунубузга үй бүлөлүк маселе боюнча Бишкек шаарынын тургуну кайрылган. Ал мүлк бөлүштүрүү жана алимент төлөө боюнча кайсы органга кайрылуу керек деген суроо берген. Алимент ажыратып алып, ажырашуу, ортодогу мүлктөрдү бөлүшүү боюнча ошол доогердин же айыпкердин туруктуу жашаган дареги кайсыл жерде болсо ошол жактагы сотко кайрылат. Сотко берилип атканда ошол жерде ошол даректе жашайт деген айыл өкмөтүнөн справка, аныктама абзел. Нурпресстеги маалыматтар менен Facebook, Instagram, Telegram жана YouTube каналыбыздан тааныша аласыздар. Саламатта калыңыздар.